арыбаңыздар урматтуу кыргыз элим біз биз кайрадан сиздер арча медиа ютуб каналында турабыз Бүгін сиздер менен коомдук активист укук коргоочу бурул усмоналиева болмокчу саламатсызбы бурул айым саламатсыз арыбаңыз атайын ну бөліп бөлүп маек құруға келгендиңиз үшін чоң ыраазычылык билдиребиз бүгүнкү темабыз жазуучуну жазалап не табабыз деген темада болмокчу бул тагыраагы олжобай шакирдин камалганына мына бүгүн туптуура үч ай болуптур анан олжобай шакирдин кармалганы эмне себептен улам кармалгандыгы тууралуу эмне себептен аны алып барып азыр абакта кармап аткандыгы тууралуу азын өзүнүн кайрылуусу бар болчу ошол себептен биз кармадык дегенчи эмесе биринчи олжобай шакирдин кантип сүйлөгөндүгү тууралуу кичинекей видеону көрөлүк анан сөзүбүздү уласак видеону коюп койсоңуз манастын тукумубуз эр манастын анан елдің элдин тукумубуз егер эгер анчалык ел эл егемендік эгемендик бейлікті жарға жарга керек бийликтен отчет керек бийликти мындай көзөмөлдөй алған эл болушубуз керек Біз ошондо жаңы маданият жаңы саяси түшүнүктөрдү калыптайбыз 31 августа, қандай кандай қоян жүрөк болбой суу жүрөк болбой аянтка чыгалы отчет алалы мен тилектештерди чакырам ошого айтмакч мынакей азыр эле видеодо так ушул кайрылуусу аркылуу олжобай шакирди камашкан бул жерде бийликти басып алуу жөнүндө эч кандай сөз уккан жокпуз сиздин оюңуз кандай менин оюмча бул ачык эле ә, буюртма бул саясий саясий буйрутма анткени ушундай ә, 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 көк жал жарандар өтө коркунуч жаратат анткени бийлик өзү коркунуч абалда бийликтин коркуу да фер дейт го коркуу абалында болгон үчүн үшін, ушундай бир аз эле ниетин айтып койгон эле жарандардан коркуп жасалма иштерди таап ушундай фабрикациялап шылтоолорду таап камап койду бул учурда сөздөрүн мен деле угуп чыктым олжобай шакирде бир дагы конституцияга каршы мыйзамга каршы кыпындай нерсе жок ал жаран катары өзүнүн саясий жана конституциялык укугун толук колдонду да колдоноюн деди даже колдоно элек болчу ошого бараткан учурда колдон чаап үйүнөн образно говоря да үйүнөн кечинде алып кетишкен түнү жыйырма үчү беле ошо августта отуз биринчи августка бир жума жетпей ушундай үйүнөн алып кеткен Бұл эмнени билдирет бул бийликтин өтө биринчиден өзүн өзім тиги кемпир абадчыларды камагандан кийин боло берет экен деген сезим кетти экинчиден критикаға ә, критикага чыдабастык ушундай ә, бийликке келген адам критикаға мындай ә, чыдаш керек булар бул обоснованный критика анан үчүнчүдөн ә, жарандар конституциядан берилген укугу бар да ә, алар сөз эркиндиги боюнча укугу бар чогулганга укуусу бар мунун баардыгын келбей алар башкача оюн менен ойноп атат ошондуктан олжобай шакир адилет балтабай жанагы кемпир абад боюнча чыккан биздин жарандарыбыз дагы жанагы казино боюнча ошол адилет балтабай чыккан ушул сыяктуу жарандардын баардыгын ал тургай өндүрүш токтонасыровду дагы иш козгоп азыр коркутуп ушинтип кызыл тряпка менен коркутуп келатышат мунун мааниси кандай диктаторлук өлкөлөрдө мыйзам деген правило эреженин ойну мыйзам эмес да бул жерде эреженин оюну өздөрүнүн жеке түшүнүгү ушул өтө кайгылуу анткени биз же ал башка элдер аз эле экен ушуга окшогон бир эки адам эле сүйлөсө аны оңой эле жаап коет экенбиз деген ой менен ушундай оюн болуп атат а жанагы расмий түрдө биз олжобай шакирди жазуучу акын ошону менен катар эле журналист катары жакшы билебиз анан ал улуттук адабиятты өнүктүрүү жана коомду агартуу мүдөөсүн көздөгөн рухэш сайтын дагы негиздеген адамдын негиздеген адам да ушундай чыгармачыл адамдарды ә, адамдардын сүйлөө эркиндигин чектөө эмнеге алып келиши мүмкүн ушул эң чыгаан чындыгында чыгаан адамыбыз жүрөгү чындап өрт болгон үчүн ә, жөн эле қөні көркөм ә, эмес эле андан сырткары мындай жарандық оту бар экендигин көргөздү да бул адамыбыз чындыгында жазуучу чынын айтам публицист ақын, философ деп айтам мен өзүбүздүн эң күчтүү өрт жаран да мындай мындай ичинде адамдык адилеттүүлүк сезими бар адамдарыбыз аз болгондуктан ушу бир аз адамдар сүйлөсө ошолор курмандыкка чалынып ушундай эркиндигинен ажырап отурушат бунун эмнени билдирет ә, баардык эле ушу илгерки диктаторлук учурларда дагы ушундай курч сүйлөгөн ә, чечен акылы жеткен акылы тетик адамдарды куугунтуктап келген мисалы токтогулду токтогул канча жолу сүргүнгө айланган падыша учурунда совет учурунда дагы канча эң жаркын жанагы адамдарыбыз репрессияга учурап мына кече эле ишеналы арабаевди окуп чыктым отуз үчүнчү жылы эле өлтүрүлүптүр ал отуз жетинчи жылы канчасы эки өл, миллиондой өлгөн экен да бул ушул баардык эле диктаторлук режимдердин өтө чоң акылсыздык катасы алар бүгүнкү күндү ойлойт бүгүн эле ушинтип кысып күч менен кармап отурсак физикалык күч менен айтып коеюн физикалык күч менен камап кармап кол бутун байлап кеткендик бул өзүнө өтө чоң полномочияны сезип аткандыгы да ал эми кийин убакыт көргөзөт анткени биз мына отуз жылдык тагдырда канча президентти көрдүк ар бири учурунда өзүн кудай сезген атамбаевдин учурунда көрдүк бакиевдин учурундаатам акаевдин ар бири ошол кезде өтө чоң үрөйдү учурган ә, нерселерди кылышкан азыр тарых каякта калды ошол сыяктуу мындай убакыт жыла жылы берет бул күндөр да өтөт ошондо эмне сабак алышыбыз керек биз биздин мына өлкөбүздүн элдери биздин жарандарыбызбиз биз дагы мы что то значим дегендей да биз дагы күч болушубуз керек күч болсо десе эле митингге чыгып эле чуркаганды билдирбейт жок дегенде ошону талкуулап позиция карманып ошол боюнча кээ бир жерлерде сүйлөп же бир мисалы бир талкууларга соц тармактардабы ишиндеби мындай кайдыгерсиз адам отношенияны көрсөткөндө ошондо бийлик дагы бир аз контролду сезет эле анткени жарандык коом эң негизги контролдоочу күч болуп калды сот бийлигине ишене албай калдык мына сот бийлиги болуш керек эле ушунун баарычы сот бийлиги иштебегендиктен баардык нерсенин баардыгы жарандык коомдун эмесинде ә, калды на плечах а жарандык коом дагы аз калды жарандык коомдун баардыгын коркутуп түрмөдөн канчасы отургандан кийин калгандары сүйлөбөй эле ә, жылуу жумшак эле өтө миздери кайып калышты да ошондуктан буга окшогон независимый олжобай байке -бай -бай өндүрүш байке дагы канчалар өтө аз да мындай чындап өзүнө өзү хозяин болгон адамдар кедей болсо дагы андай жупуну жашаса дагы өзүн өзү хозяин адамдар азыр ушул кыргызстандын совестин кармап турат ушундай адамдар көп эл колдошубуз керек сиз баягы коомдогу болуп жаткан көрүнүштөргө ар бир адамдын жасап аткан ар кандай иш аракетине көз салып жүргөн баягы укук коргоочу активист катары да ушул биздин жазуучубуз публицист олжобай шакир уулун ашынган оппозициячы же болбосо ә, қатары катары сезесизби жок ә, ә, саясатчы катары сезбейм ә, бирок ә, саясатчы деген мындай бийликке келгенди максат кылган адам да ошол аркылуу өзгөртөм деген Бұл киши бийликке келбей туруп эле коомду коомду өзгөртөм деп ойлогон да бул киши өтө мындай өзүн адабият ә, аркылуу агартам дейт ошо өзүнүн ютубтагы жана сценкаларды ойноп ийет элдин аң сезимин ойготоюн деген адам бул ошондой айтканда бул саясатчы эмес бул кандай деп айтса болот мисалы токтогул деле саясатчы болгон эмес да бул эмне деп коет элдин эмеси элдин совести деп коет го ушул сыяктуу кээ бир мына махатма ганди мисалы саясатчы болгон эмес ал ушул сыяктуу адамдар булар адилеттүүлүк үчүн өтө кө, көп күрөшкө белин эме ә, кылышкан да өздөрүнүн белин сайышкан бирок алар бир дагы расмий позицияны ээлеген эмес айлык алышкан эмес бирок адамзаттын жолун такыр башка жака бурган да ошо Құ, ушул сыяктуу деп койсом болот ушу махатма ганди тиги нельсон мандела дегендер ушундай ә, жана джон лютер кинг американыкы ә, ким эле лютер ә, кинг ошолор дагы совесть ошол жактан духовный руханиый жактан баштаган ошон үчүн бул кишиден корко турган эч кандай бир кыпындай нерсе жок болчу бирок эл ошо бийлик элдин ойгонушунан коркот ошо элди ойготуп ийип тиги отуз биринчи августта киши көбөйүп кетсе кандай чуу болуп кетет деп коркуу сезими эгерде бийлик коркпой өзүн өзү уверенный болгондо ишенимдүү андай кадамга барбайт эле кайра биз дагы а булар жакшы бийлик турбайбы деги ле көп сүйлөп атсак деле баары эле нормальный эле жүрөбүз демек булар деле жакшы эле адамдар экен деп ойдо калат элек да азыр болсо оозун ачкандын баарын эле коркутуп эле ушундай болуп аткандыгы бул өтө кайгылуу кыргызстандын өтө жаман луу эме тагдыры бар экенин көрсөтүп атат бийлик жагынан мен ушул жерден бир нерсени дагы кошумчалап кетейин деп атам да мен бул олжобай шакирди сыртынан гана таанычумун анын окурманы катары анын жазуучу катары сыртынан танышымын, аны менен таанышканымды кандай болуп таанышкандыгым жөнүндө ушул сизге бир аз айтып берейин деп атам да бир кызык жагдайда таанышканбыз ооба мен аны мененчи кандай учурда деи ыя кандай учурда таанышкам дейсиз кызык жагдайда таанышканбыз да кызык жагдайда олжобай шакирди мен мындай бетинен көрө элек болчумун бул эки миң жыйырма биринчи жылы али токтакуновдун медиа кабында иштеп калдым анан бир күнү кеңсеге кирип бара жатсам бир адам бир жаш жигитке кыйкырып атыптыр эки миң жыйырма биринчи жылдын күз айы кеч күзү болчу да ошол мезгилде бийлик дагы баягы светтерди экономдогула жарык жетпей атат баарыбыз энергияны экомдошубуз керек деген мезгил эле ошо мен кирип барсам жаш жигитке кыйкырып аткан экен ай светти өчүрбөйсүңбү депчи анан тиги жигит жооп берип атат да эмнеге өчүрөм бул эмне бир нерсени чечип атабы деп анан олжобай шакирдин айтып атканы да сен эмне деп атасың сен ушул жерди светти өчүрсөң сендей дагы жүздөгөн адамдар миңдеген адамдар бир бөлмөдөн өчүрсө дейт да бир бөлмөдөгү светти өчүрсө канча эконом болот деп айтып атат да азыркы бийлик деле элди ойлоп атат сен деп тиги айтып атса тиги киши айтып атса да дайыма эле сиз деген бийликти сындап жүрбөйсүзбү депчи ожобай шәкір жооп беріп атат сындап жүрсе міне мен анын билігін тартып алайын деп дейсің бе аларды болған шындықты айтып атабыз а бирок биз да жардам беришибиз керек да деген жагдайда ушундай жагдайда таанышкан д көрсө ошол олжобай шакир экен анан мен андан кийин таанышып калдым чындап эле олжобай шакир канчалык катуу сындарды айтканы менен бирок бийликке жардам берүү иретинде айтып жүргөндүгүн ушуну ар бир эле бийлик өкүлдөрү түшүнө бербейт экен да бул ошондо бийлик өкүлдөрүнүн ә, деңгээли канчалык ушундай бир қауышмақты ә, жағдай жаралып атат да баардыгын аларды аларга душман катары кабыл алып аткандыгы эмнени түшүндүрөт олжобай шакир мен дагы жеке таанычу эмесмин былтыр бир бир нерсени котордум деп жазып калыптыр анан которот көп китептерди дүйнөлүк адабияттарды ошолорду дагы каражаты жок өзү которуп ушундай таң калдым да анан ошонун айынан мен дагы котордум эле махатмагандинин эмесин деп экөөбүз ошентип таанышып анан келе кал эле үйүмө деп өтө жөнөкөй адам экен мен ушунчалык мындай сүрдөп аттым эле мындай киши менен кантип жолугам деп өтө жолуксак өтө жөнөкөй адам экен анан экөөбүз жеке жолугуп же келинчеги үчөөбүз жолугуп анан тиги котормо жөнүндө сүйлөшкөнбүз да анан бул адам кыргыз элин ойлойт да ал тургай планетаны ойлогойт да бул киши мындай жанагы бийликтер корко тургандай алардын бир бир нерсесин тартып ала тургандай адам эмес да анткени чыныгы бийлик чыныгы кыргыз элинин бакубаттуулугун мындай экономдоп жаркырап жашаганын ойлогон ушул киши ал тургай бир гана бийлик жөнүндө эле эмес мисалы салттарды кандайча өзгөртүш керек кыргызстанда кайсыл нерселер ашыкча болуп атат кайсы нерселер ә, мисалы ә, демократия жөнүндө ә, жөнөкөй елдің жашоосу жөнүндө жана шеринелер тойлор ошо боюнча дагы көп жазат деги эле биздин коомдук көп ә, тармак аспекттерин переделать этип мындай реформа кылууну сунуштайт да анан ә, бул мындай өтө бул киши бесконечно любопытный ә, өтө мындай ә, аналитикасы күчтүү ошол эле кезде руху духу бар да көп акылдуу кишилер бар өтө көп акылдуу гарвардта окуп аткан кыргыздарыбыз да бар бирок айырмасы бул киши коом үчүн мындай ошол кадамга барат да ошол рискке барып ошо чындыкты айтат жакпаган нерсени бир гана сындабастан кээде сунуштарды айтат оюндарды уруштурат уюштурат ал тургай жанагы приздерге каяктан акча табат билбейм жана балдарга элмирбек зайырбектер боюнча приздерди кылып балдарына барып бул киши мындай гуманитардык жактан дагы өтө чоң жанагы ә, маттерезалар кыла турган ошул сыяктуу иштерди кылат да мен ойлойм бул өзүнүн заманынын залкары күрөшчүсү туура айтасыз рухес сайты аркылуу бул өлкө боюнча мисалы эки миң он сегизинчи жылы мектеп окуучуларынын арасында айтматовдун мен окуган чыгармасы деген темада дил баяндарды уюштуруп конкурстарды уюштуруп аларга деген ар кандай демөөрчүлөрдүн жардамы менен аларга кызыктыруучу сыйлыктарды уюштурган дагы ушул адам да деги эле бул адамдын бийликти басып алуу жөнүндө жана басып алуу эмес бул жерде бийликтен отчет алалы деген элдиге болгон чакырыгы 31 биринчи августта кандайдыр бир чоң башаламандыкка алып келет беле такыр такыр жок анткени биздин эл ошондо деле чыкмак эмес андан коркпой эле койсо болмок бийликчи чыкса деле тура болмок бирок чыкмак эмес биздин элди азыркы заманда мына телефон базар ә, бизнесинен сууруш өтө кыйын алардын баары эле чуркап эле бара калмак эмес ә, анан булар ә, айтайын дегеним ә, бул киши ә, бул замандын чыныгы ә, жанагы эмне деп коет жалыны коомду өзгөртөйүн деген ә, активисти болчу да кайра бийликтерге били, жардам бере турган адам болчу алардын ишин жеңилдетип көп нерсени алардын баркын көтөрүп эгерде алар ушул сөзгө келе турган болсо сүйүнүп кетмек ошондо делечи сөзүм эместедим бул киши өзүнүн өлкөсүнүн толук кожоюну сезет да бул рабскийден айырмаланат да мындай көп масса адам өзүн мындай кожоюн сезбейт да чындыгын айтканда бул киши Мұнда, эч кандай жоқ, жок чиновник эмес ал тургай материалдык жактан дагы жупуну жашайт бирок бул киши өзүн руханий жактан ушул өлкөнүн кожоюну хозяини сезип келгиле отчет алайлы деп жарандық укугун колдонуп атат да бул манаста деле илгери баардык кыргыздын элдеринде мындай өзүн өзү адам сезгендик укук болгон ошондуктан мен сүйүнөм жазуучулар бир эле жазуучу болуп эле үйүндө отуруп жанагы өзүнүн кругунда эле жүрө бербей бул жалпы коомго чыгып актор мындай ә, игрок жаран болуп ушул ә, оюнга кирип бийликти бийликти коркутуппу же уялтыппы ушинте алгандыгы демек чындыгында далил бул киши чын эле чын фигура ошон үчүн коркуп атышпайбы эгер жөнөкөй эле бир киши чыкса коркпойт эле да демек бул кишинин салмагы аудиториясы таасири өтө чоң болгондуктан анын духу харизмасы роль ойноп бийликтер коркуп айла жок ошондой айла жок эмес тилекке каршы бул кишинин эркиндигинен алып ажыратып үч айдан бери кармап отурушат бул өтө биз бизди камагандык бул мына мени сизди камагандыкка барабар анткени ошо баардыгыбыздын ордубузга олжобай шакирди камап азыр биз билмексем болуп турмушубузда жашап атабыз а бирок эгер мен ошондой чыксам мени да ошентип камайт экен демек демек баарыбыздын кызыкчылыгыбыз бир биз жаран катары өлкөнүн кожоюндары анткени бийликтин булагы эл чыныгы бийлик бул эл биз ар бир бийликти беш жылга ишке алабыз ушул киши ошо давайте ишке алгандардан отчет алайлы деп толук адилеттүү түрдө чыккан абдан туура негизи олжобай шакирдин ишмердүүлүгү ат көтөргүс чоң нерселерди жасап аткан бирок тилекке каршы ошол жыйырма үч жыйырма төртүнө караганда жыйырма төртүнчү август күнү аны кырк сегиз саатка камап андан кийин аны эки айга ошондон бери узартып соттук отурумдарды узартып келе жатышатүчүнч айдан ашты үч ай болуп калды ә, бүгүн дагы сот боло турган болгон бирок тилекке каршы болбой калыптыр азыр видеону көрүп алалык андан кийин сөзүбүздү кайра уласак бүгүнкү видеодон үзүндү олжобай шакирдин бир туугандары атайы алт башыдан келишкен экен анан олжобай шакирди конвойлер алып келбей бүгүн кайрадан куру кетип атышат эми канча анан ушу сиз менен таанышалы менин атым жакшылык эгемберди олжобай шакирдин бир тууган байкеси болом алт башыдан келгенибизге эки күн болгон бүгүнкү саат үчтөгү процесс болот деп туруп анан кийин биз күтүп атканбыз аламүдин сотунан анан келген жок анан кийин биз соттон требовать эттик ага кирип процесст экен аны күттүк ага да болбой анан кийин алар айтты отложить эттик мог у алтынчы числого деп ошо менен биз убара болуп кайра азыр ат башыга кайта турган болуп турабыз алтысына чейин барбай эле койсо азыр өзіңіз көргөндөй эми ә, дагы сотту жылдырып койду бул убакка чейин дагы кемпир абад иши боюнча бийликтин жүргүзүп аткан саясатына каршы өзүнүн ой пикирлерин билдирген активисттер саясатчылар журналисттер кармалып мына бир жылдан ашык ушул мезгилге чейин сот отурумдары улам улам жылып жылып отырат ушул мезгилге чейин ал эми олжобай шакирдин дагы соту ошолордун аркасынан эле ээрчип бара жаткан сымал көрүнүп атат да анан бул жерде сиз укук коргоочу катары соттордун ишмердүүлүгүнө кандай баа берет элеңиз мен ойлойм соттор жалпысынан менин толук байкоом боюнча акыркы мына жылдарда өзүнүн зависимосттугун көз карандылыгын көрсөтүп атат мен жаран катары айта алам сот бийлиги жокко эсе бул жасалма эле мындай показухага эле барып атабыз да чындыгында анткени мен өткөндө адилет балтабайдын сотунда катышып келдим кече жакында сокулукта ага чейин олжобай шакирдин дагы канча көп соттордо жүрдүк мына болот темировдун сотторунда дагы көп нерселерди мына кемпир абадтыктарды барып аттык көпчүлүгүндө далилдерге карабай эле көз көрүнүп эле тескери чечим чыгарып атат бул демек булар мыйзам менен руководствоваться этпей атат бұлар башкача нерсе менен башкача оюндар менен чечим чыгарып атат демек бул өтө чоң коңгуроо биз үчүн анткени сот системасы мыйзам менен иштеш керек алардын руководствосу ошол уголовный кодекс жөнүндө болуп атабы ошол боюнча өзүнүн дальше механизмдери кандай өзүнүн жолдору бар бирок алар далилдер көрсөтүлүп атат бирок далилдерге карабай эле жанагы жасалма эксперттердің мамлекет тараптан төлөнгөн ә, тартылған эксперттердің натыйжасы менен кайрадан тескери чечим чыгып күнөөлүү деп ушундай ә, баардык оозун ә, ачкандарды үстүнө ушундайды үйүп коюп атат сот системасы өтө негизги экен мен кийинки шайлоолорду айтам мисалы жакында дагы шайлоолор келе атат келерки келер жылдарда ә, президенттик шайлоо парламенттик шайлоо дагы башка эң негизги ушул мына сот билигинин независимость эгемендүүлүгү болуш керек алар структуралык жактан независимый болуш керек айлык жактан ошондой болгондо гана иш жүрөт азырынча сот системасы толук көз каранды экендигин мен жеке субъективдүү көз карашым менен ушундай өзүмдүн сезгенимди айтып атам мен сурайын дегеним дагы укук коргоочулар ушул жарандык активисттер кайсы бийлик болбосун кандай учур болбосун дайыма укугун коргоп басынганды көтөрүп уку тебеленгендин укугун коргоп жүрөсүздөр да кайсыл мезгил куугунтукка карабастан басымга карабастан анан ушул мына эки миңинчи жылдардан бери кайсы бийликтин тушунда сиздер укук коргоочулар жарандык активисттер көбүрөөк жакшыраак натыйжага жетиштиңиздер да и кайсыл бийликтин тушунда эч кандай натыйжага жетпей жатасыздар мен эки миң бештен бери аралашып келеатам тиги келкел учурунда аралашканбыз жаштар кыймылы болуп андан бери ошо акаевдин кези эле анан атамбаевдин кези болду менин оюмча атамбаевдин учурунда дагы өтө көп өтө одоно күчтүү бирэм абсурдный нерселер көп болгон текебаевди камап коюшкан мисалы бакиевдин учуру өтө ужасный жылдар болгон менин оюмча баардык эле жылдарда ушинтип келеатат бир гана ушу мүмкүн роза отунбаеванын бир жарым жылдык убагында мүмкүн мындай мындай одоно нерсени көп болгонун көргөн жокпуз бирок көп эле учурда башында бийлик жакшы да бул мыйзам ченемдүү биринчи жылдары биринчи бийликке келген жылы анча андай репрессивдүү эмес анан экинчи жылдан оогондон кийин эле өтө мындай гайкаларды крутить этип башкача кадамдарга бара баштайт өзүнө ишенимдүү уверенный сезе башташат бул анткени эл өзү ошого жол берет да эл өзү дагы расслабухага кетип калат да алар ошо жана мисалы кандай болуп жоберет эл мисалы кандай кылып эл мисалы үндөбөй коет бирөө бирөөнү одоно камадыбы мисалы анан бир күн эл бир күн чыкты анан кийин ызылдады эки күн ызылдады сот болбой эле ошондой чечим чыгарды мисалы анан кийин эл а ошол ошол адам өзү өзү кыйнала берсин ал өзү жөн жүргөн жок тиги деги болбосо биз деген тынч эле жүрө берсек ушул болот экен да деп ойлойт да элдер үндөбөй коет кошулбай коет көп учурда а эгер элдер дагы чогуу болгон жерде сүйлөп қошаматтанып айтып қалбай, а, мисалы бетін айта албасаң жок дегенде мактаба хотя бы да ушундай нерселерге турса жарандардын немесин энергиясын жанагы сүрүн сезет болчу бирок бізде ушундай бир бирдиктүү бир нерсе жок Да, болушу мүмкүн эмес албетте элдин баары политизированный мүмкүн эмес андай бирок кандайдыр бир средний класс мындай бир орто бир ә, погоданы жасай турган катмар ә, дайым мындай колдоого ә, барыш керек да мисалы нполор деле нпо бардығы деле баардыгы бирдиктүү эмес алар дагы өздөрүнүн кээ бирлери өздөрүнүн гранттарынан коркуп мен аны чыксам эртең мисалы да колдоп чыксам мен анда тиги проекттерим бүтүп калат деп чыкпаган тобокелге барбаган ошондой жарандык коомдун өкүлдөрү бар анан жеке жарандык коомдор бар мына жеке өндүрүш байке жүрөт э мен жүрөм тиги рита карасартова жүрөт тиги олжобай шакир ал өзү менен өзү эч кандай каржылаган эч ким жок ушундайлар чыкса аларды колдо эл көбүрөөк мындай дээри жетишкен же болбосо мына интеллигенция колдош керек эле да олжобай шакир көп айтат ушуну чыныгы интеллигенция бизге интеллигенция кереги жок бизге жарандык коом керек деп айтат көп жолу мен макулмун анткени жанагындай ийилип берген интеллигенциядан көрө чындыкты бетке айткан анан адекваттуу жакшыны жакшы деген жаманды жаман деген келгиле сүйлөшөлү деген жарандык коом жакшы андан көрө анан интеллигенция деген илгерки советтерден келген сөз да алар ошо бийликти көбүнчө бийликти эткен да аларчы элдин көзүнчө мындай одобрять этип ушундай кылып берген чындыгында азыркы заманда мен да айтам кыргызстанга чыныгы чыныгы жарандык коом керек интеллигенциядан дагы ашыкча туура айтасыз деги эле ошол интеллигенциянын билмексен болуп бийликтен сый алып коюп унчукпай болуп отургандыгы өкүнүчтүү Бұл туралы ачуу чындыкты колжабай шакир дайыма айтып келет Бірақ тілекке қаршы биздин интеллигенция мындай активсіз, активдүү болбой келе жатқандығы шындап эле өкүнүчтүү эми сизге азыр өзүңүз айтып ала турган ойду кенен микрофон берсем эмне деп кайрылат элеңиз элге мен айтат элем биз олжобай аркылуу олжобай шакирдин коргоо аркылуу же болбосо өндүрүш токтонасыровду коргоо аркылуу же адилет балтабайды же ырыс жекшенкуловду колдоо аркылуу өзүбүздү коргогон болобуз аларга жакшылык кылган эмес өзүбүзгө жакшылык кылган болобуз анткени мен көп айтам биз ушул өлкөдө калабыз биздин балдарыбыз ушул өлкөдө жашап өссүн дейбиз демек биз балдарыбыздын келечеги жакшы болсо мына бүгүн биз турган учурда ошол укуктарды күрөшүп жакшы өлкө болгонго биз күрөшкө катышышыбыз керек муну элдер ойлойт ә, политика деген жаман ә, деге политика деген сасык ә, ал, ал, ал теманы сүйлөбөйлү андан көрө деген сөздөр бар да шайлоо учурунда дагы ә, бирөөгө кайрылсаң эле мен политика эмесмин деп чыгат Ошо адамдар кийин курмандык болот анан өздөрү жалгыз калат эгерде ә, мындай ушундай ә, ә, элге ә, кошулуп ушундай сасыгып жүрбөсө мисалы опыт керек ар бир адамга эгерде ушундай чогуу жалпы күрөштөргө анча мынча кошулбай эле жүрсө кийин өзүнүн башына түшкөндө жапжалгыз калат ошон үчүн жарандар укуктарыбызды коргоодо чогуу турушубуз керек бул олжобай жана адилет балтабай өндүрүш токтонасыровго азыр иш козгоп сүйрөп жүрүшөт ушуну алар жөн эле символ алардын ордунда любой эң ар кимибиз болуп калышыбыз мүмкүн ошондуктан эркиндиктерибиз үчүн укук милдеттерибиз үчүн биз баарыбыз чогуу солидардуу турушубуз керек ушуну айткым келет анан солидардуу деселе, эле бир гана митингге чыгууну айткан жокмун демек ар бир жерде активдүү болуп жөн эле үндөбөй калбай жок дегенде адилетсиздиктерди айтып тургула өз чөйрөңөрдө жол бербей мындай кайдыгер болбогула деген сөзүм чоң рахмат азыркы ә, ә, келе жаткан бийлик дагы учурунда бийликке жаңы кадам таштаганда көзүбүзгө сайып чындыкты айтып тургула бизге мактоонун кереги жок канчалык сындаган сайын ошончолук түзөлөт деп айтып, айтып атышкан бирок кийин эле ә, негативди айтпагыла деген сөздөрдү кайра өздөрү пайда кылышты ә, бир мезгилде бийликке кадам таштаган мезгилде фейсбук аркылуу интернет сайттар аркылуу сындагандарды дайыма абакка айдап кечирим сурату болчу эле мындан кийин андай нерсе болбойт деген сөздөрдү айтышкан бирок тилекке каршы мурдакы бийликтин жолун жолдоп эле кечирим суратуу керек болсо абакка чейин айдап баруу деген аябагандай көбөйүп кетти ушул нерсенин баардыгын бийлик өзүнүн оюна алат деген ойдобуз биз дагы ишенелик буюрса дагы баардык жакшы нерселерден үмүтүбүздү үзбөйлү урматтуу көрүүчүлөр эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо бізден ушул эфирге болгон өзүңүздөрдүн оюңуздарды комментарийге калтырып сын пикир калтырып анан лайк басып башкалар менен бөлүшүп коюңуздар сиз бизге убактыңызды бөлгөндүгүңүз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз кайрадан көрүшкөнчө са чоң рахмат туруңуздар бирге туралы чоң рахмат